Эндоскопия боюнча өтүп жаткан эл аралык деңгээлдеги конференция 2 күнгө мерчемделген. Биринчи күнүндө операцияны туура жасоонун жолун дарыгерлер онлайн форматта көрсөтүп операция жасалса, экинчи күнү дарыгерлердин өз өлкөсүндөгү жетишкендиктер туурасында айткан лекцияга багытталган. Негизи эндоскопия деген бул жана мындай жалпак тил менен айтканда баягы шланги жутуу. Жана көтөн чучук менен кирип барабы же ооз менен кирип барабы ошол аш казанды, кызыл өңгөчтү же жоон ичегинин көргөндүн бир ыкмасы да. Анан бул эндоскопия менен негизи жана залалдуу шишиктердин биринчи стадиялары болот. Бирок аларды мисалы бизде Кыргызстанда мындай кайдыгер, бейтаптар кайдыгер караган үчүн көп маани бербей анан бул залалдуу шишик 2-3 стадияга келгенде эле жана хирургка жана эле химиотерапевтке келип калып атат да. Бирок ага жеткирбей башкы стадиясында эле операциясыз түтүк аркылуу алса болоорун айтат. Бул ыкма Япониянын медицинасында өнүккөн. Анткени ашказандын залалдуу шишиги боюнча Япония дүйнөдө биринчи орунда тургандыктан бул көрсөткүчтү 96%га төмөндөтүшкөн. Эндоскопияны операция жасап жатканда анын техникасына маани берилиш керек. Бизде Япониянын өзүнөн чыгарылган гана медициналык жабдыктар колдонулат. Ал эми Кыргызстандагы медициналык жабдыктар ар кайсы өлкөлөрдөн алынып келинет экен. Бул эки өлкө ортосундагы айырмачылыкты айгинелеп турат. Кыргызстанда аталган медициналык жабдыктар менен жеке клиникаларда операция жасалып келсе, мамлекеттик бейтапканалар акырындык менен өтө баштаган. Ошол эле учурда тажрыйбалуу дарыгерлердин жетишсиздиги да курч. Мындан улам конференциянын негизги максаты өлкөдөгү эндоскопист дарыгерлердин тажрыйбасын жогорулатууга багытталган. Бизге даана, так, маанилүү, түшүнүктүү лекцияларды өттү. Мастер-класстарда операцияларды көрсөттү. Бул жакта ооруларды жасап, ошол операцияларды онлайн трансляция аркылуу көрүп турдук. И операция учурунда, операциядан кийин бизге мындай суроо бергенге мүмкүнчүлүк болду, өзүбүздү кызыктырган. Бул биздин практикабызга чоң салым болду. Бизге абдан жакшы сабак болду. Анча-мынча билбеген темаларыбыз, билбеген жанагы өзүбүздүн специалистибиз боюнча билбеген темалар боюнча аябай жакшы лекция болду. Аталган конференциянын жүрүшүндө профессорлор тажрыйба алмашуудан сырткары эки тараптуу меморандумга да кол коюшту. Келишимдин арты менен Кыргызстандагы жаш дарыгерлер өз каалоосу менен Япония же Орусияга барып квалификациясын жогорулата алышат. Анда билим алуусу бекер деп көрсөтүлгөн. Акылай Маратова, Бекназар Арыкбаев, New TV.